Кутмандуу күнүңүздөр менен, ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? 12 декабрь 2024 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валюталар менен таанышып алыңыздар. Саат 12:00 карата бул жерде доллар 86 сом 80 тыйын, евро 91 сом 40 тыйын, рубль сатып алуу 83 тыйын, сатуу 84,5 тыйын. Бул обменкада доллар 86 сом 80 тыйын, рубль 0,828. Абдел акча алмаштыруу жайында доллар 86 сом 80 тыйын, евро 91 сом 40 тыйын, рубль 82,5 тыйын. Интер акча алмаштыруу жайында доллар 86 сом 80 тыйын, рубль 83 тыйын, фунт 107 сом. Талисман плюс, бул жерде деле ушундай көрүнүш: 83 тыйындан алып 84,5 тыйындан сатат рубльди. Эко Исламик банк: доллар 86 сом 65 тыйын, евро 90 сом 40 тыйын, рубль 80 тыйын. Туугандар, аябай төмөн алып атат рубльди, 80 тыйындан алып 85 тыйындан сатат. Бакай банкта, туугандар, доллар 86 сом 65 тыйын, евро 90 сом 90 тыйын, рубль 79 тыйын. Туугандар, мынакей, эң төмөн рубль 79 тыйындан алып 86 тыйындан сатат. Достор, көрдүңүздөрбү, банктарда кандай? Мына ушундай болду курстар. Сак саламатта туруңуздар, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий ачык, жазыңыздар, достор. Бул эмнеси жаап коюптур, туугандар? Сатылышы 0,86,5. Бул жерде бир нерсе бар, туугандар, ошон үчүн жаап койгон. Мына, көрдүңүздөрбү? Алмаштырам десеңиздер, айланып, туугандар, баардык обменкаларды кыдырып кирип сурап, кайсысы өйдөрөөк алып атса, ошол жерден алмаштырсаңыздар болот. Доллар 86 сом 80 тыйын, евро 91 сом 50 тыйын, евро өсүп калыптыр, рубль 83 тыйындан алып 84,5 тыйындан сатат, фунт 106 сом, дирхам 22 сом. Ихсан ЛТД.